Нарын шарында коронавирус жұқтырғандардың бардығы айықты. Бұл туралы саламаттықты сақтау министрлігінен білдіршті. Малыматқа лайық, қалада 5 адамдан COVID-19 анықталса, бүгінгі күнде алардың бардығын анализдері таза шығып, үйлеріне шығарылды. Қочқар районында дағы бір бейтап айықты, еске салсақ, Нарын облысында жалпысынан коронавирусты жұқтырған 73 адам қатталған болчу. Кыргызстанда 4,5 медицина кызматкерине 28 миллион сом кошумча каражат берилди. Вице-премьер-министр Аида Исмаилова билдиргенде, медицина кызматкерлеринин марттагы айлыгына кошумча төлөм үчүн 38,5 миллион сом бөлүнгөн. Учурда акчаларды таратууланып жатат, ал эми апрель айы үчүн сыйакы катары 132 миллион сом каралууда. Бул сумма дагы такталат. Эске салсак, буга чейин өкмөт коронавирус менен күрөшүп жаткан медицина кызматкерлердин баянасына кошумча каражат 28 миңден 48 миң сомго чейин берилерин билдирген. Ош облусу боюнча көп балалуу жана жардамга муктаж 360 мугалимге азык-түлүк баштыктары таратылды. Бул боюнча өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн маалымат кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, Өзгөн райондагы бир нече билим берүү мекемелеринин кызматкерлерине азык-түлүк баштыктары жана коргонуучу антисептикалык каражаттар таркатылды. Берилген жардамдын жалпы суммасы 145 миң сомду түздү. Буга чейин Окат районундагы мугалимдерге да жогорудагыдай эле жардам берилген. Өкмөттүн өкүлчүлүгүнөн жакында Карасу районундагы билим берүү тармагында эмгектенген кызматкерлерге да жардам берүү пландалып жатканын билдиришти. Түндө коменданттык сааттын шартын бузган 83 жаран кармалып 5 автоуна токтотулган. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басмасыз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, алардын ичинен Бишкек шаары боюнча 59, Жалал-Абад шаары боюнча 7, Ош шаары боюнча 7, Нарын шаары 2, Атбашы району боюнча 3, Сузак району боюнча 5. Ал эми Ноокат жана Карасу райондорунда тартип бузуулар катталган жок. Ички иштер министрлиги жарандарды өзгөчө абалдын жана коменданттык сааттын талаптарын так аткарууга чакырат. Президенттин басмасөз кызматынын жетекчиси Наргиза Мансурова өкмөт башынын кызматтан кетиши тууралуу маалыматтар жалган экенин айтып, мындай ушактарды таратпоого чакырды. Премьер-министрдин өкмөттүн кызматтан кетиши жана өлкө премьер-министрдин кызмат ордуна талапкер тандалышы мүмкүн экендиги тууралуу ар кандай ушак айыңдарды таратпоого чакырабыз деп айтылат Мансурованын кайрылуусунда. Президенттин басмасөз кызматынын жетекчиси ушак айыңдар бирөөлөр аркылуу атайын таратылып жатат деди. Ошондой эле бардык мамлекеттик органдардын күч аракеттери толугу менен коронавирус инфекциясынын жайылышына жана анын кесепеттерине каршы күрөшүүгө багытталып жатканын белгиледи. Президенттин басмасөз кызматынын жетекчиси саясатчыларды жалпыга маалымдоо каражаттарын мамлекеттик органдардын ишине жардам берүүгө чакырды.